Урматтуу депутаттар, бул жерде кыргыздын каада салты, үрп адаты, улуттук баалуулугу тепселип атса, маскаралып атса, уялбайсыңар деген гейлерди талкуулагандан уялып атканыңарга такыр түшүнгөн жокмун. Мен кыргыздын кызымын, мен чыдаган жокмун да. Мына коңшу өлкөлөр шылдыңдап атат биздичи. Ары жок кыргыз дейт, көкбөрү ойноп, кыргыз деп калпак кийип, намыс деп туу көтөрбөй эле койгула ушундан кийин. Силердин көчөңөрдө гейлерди кызыл тасыл желегин кийип, көтөрүп алып басып жүрөт депчи. Биз бул нерсеге мыйзам аркылуу бөгөт койшубуз керек. Анан мен Эсенбудун өкүлүнө суроом бар да. Мына ошондо өткөндө Говори ТВ сайтына Рита Карасартова укук коргоочу, НПОчу интервью берип атат да, бул акциянын артындагы провокация дейт. Бунун артында ар бир бөлүмүндө ФСБнын представительдери отурат, ГКНБда дейт да. Ушинтип мына 5-чи каналга айтып атат, Азаттыкка айтып атат, болгон жерге айтып атат, бирок УКМКнын өкүлдөрү бир мындай жооп да берген жоксуңар да. Мына силердин ар бир бөлүмүңөрдө ФСБ отурат да. Ушул көчөңкү 8 марттагы провокацияны ошолор уюштурду деп күнөөнү силерге коюп атат. Бирок эч кандай жооп берген жоксуңар. Ошого жооп берип койгулачы азыр парламентте. Эмне деп айта аласыңар? Сурагыла анда Карасартова кайсы негизге таянып айтып атат? Урматтуу Жылдыз Аманбековна, сурооңуз баягы ФСБ деп баягы башка сөздөр айтканы алыс бололу. Бирде фактылар жок, андай тактылган жок. Анан баягы эми сөздөр айткан баарын Карасартова боюнча, башкалар айткан боюнча биз өзүнчө жумуш жүргүзөбүз ал боюнча. Каяктан ал маалымат алды, эмне болду, ал боюнча жумуш жүргүзүлөт. Эми бүгүнкү айткан нерсе боюнча баягы бирде туптура мэриянын представители да айтты. Бүгүнкү күндө баягы конституция боюнча бизге маалымат болгон, ушундай возможно эмелер болот депчи. Ошон үчүн мына начальник, шаардын начальниги туптура айтты. Минимизация кылдык, мындан да көбүрөөк болмок. Биз ачык билебиз, мына өзүнчө маалымат берели кийинчерээк тактап. Кайсы международный организация кандай акча бергени, атайын ошонун баарын жүргүзүлүү Кыргызстанда болуш керек, нарушается права геев и так далее. Муну вообще жаап эметип салсак башкача эмелер болмок да, ачык айтса международный организациялар боюнча. Рахмат. Эми ушу парламентте мына фракциянын лидерлери отурат. Эртең Кыргызстанга президент болом, министр болом, премьер болом, мен болбосом балдарым болот деген жигиттер отурасыңар да. Анан кыргыз деген аз эле элбиз, 5 эле миллионбуз. 1 миллиону башка улуттарды эсептебегенде, а эртең бул аз калкты ушундай батыштын таасири менен жок болуп кетсек, силер кимге президент болосуңар? Ушул жерде коррупционерлерге ичип жегичтер келгенде, саясаттын сасыгы болгондо өлүп талып микрофон талашып түнү менен мушташып чыгасыңар да, анан кыргыздын баалуулуктары ушул келечеги болуп атса, мына унчукпай токтотуп коелу, талкуулабай эле коелу деп анан гейлерден уялып отурасыңар ушул жердечи. Негизи деген мага убакыт кошуп койсоңуз эми болор иш болду да. Биз эми ушул тынч митингдер, убакыт кошуп бериңиздер. Ошол тынч митингдер мыйзамын өзгөртүү киргизүү зарыл да. Жана милдеттери боюнча жергиликтүү бийликтин, катышкандардын, коопсуздук органдарынын, уюштуруучулардын милдеттери. Бирде уюштуруучулар милдеттери болуш керек да. Митинг качан өтөт, кимдер катышат, кандай плакаттар болот, ошону көрсөтсүн. 9 лозунг барбы? Эгер 10-чу лозунгку багышка болсо, ан демилгеч катары жигинтип алыңыз. Укук коргоо органдары ошол лозунг үчүн аны камакка алууга мындай толук түрдө милдеттүү дегенче. А мүмкүн тынчтык митингиде эртең террористтер чыкса, экстремисттер чыкса, Хизбут такширчилер чыкса, гейлер тынчтык митингин өткөрөбүз деп кайра кайра келе берсе, биз эмне карап отура беребиз? Бизде тынчтык митинг өтүп атат деп.